Майрамыңыздар менен Жалал Абад шаарынын мэриясынын атынан, жеке өзүмдүн атыман чын дилимден куттуктайм. Сиздер адамдын баа жеткис байлыгы болгон ден соолугу, өмүрү менен күрөшүп келүүдөсүздөр. Бул өтө чоң мээнет десем болот, өтө чоң эмгек десем да болот. Мына акыркы жылдары Садыр Нуркожоевичтин колдоосу менен медицина кызматкерлердин айлык маянасы да кечээ жакында уктуңуздар, көтөрүлө турган тууралуу жарлыкка кол койду. Анан жергиликтүү бийлик дагы, кабинет министринин төрагасы Акылбек Эсенбекович дагы акча каражатын аябай бөлүп берип атат. Биз сиздерге ушундай шарттарды түзүп бергенге милдеттүүбүз. Сиздерге өмүр, ден соолук, үй бүлөңүздөр менен аман болушуңарды биз каалап кетебиз. Майрамыңыз менен, ийгилик болсун! Рахмат, жан.